Ассалам алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Бүгүн да болсо сиздер үчүн мына ушундай шайтандай болгон эки дөңгөлөктүү скутерлерди жарнама кылабыз. Видео кызык болсо, аягына чейин көрүңүздөр. Айрыкча чакан бизнес, курьерчилик жана ошондой эле өзүнүн жеке бизнесин баштайм деген агаларыбызга, байкелерибизге, жаш замандаш жигиттерибизге дагы арналат. Ардактуу көрүүчүлөр, дал ушул скутерлер чыгарылган жылы 2012ден баштап 20-жылга чейинки чыгарылган скутерлер бар. Абалы жакшы деңгээлде, жалпы бөлүгү 34 даана. Эгерде оптом ценада ала турган болсоңуздар, арзан баада 85 000 сомдон ала аласыздар. Ал эми жалгыз өз өзүнчө алабыз десеңиздер, баасы 90 000 сомдон. Скутерлердин негизги бөлүгү жана ошондой эле ден соолугу десек да болот, таза, тыкан. Азыркы учурда Бишкек шаарында жайгашкан, Белинка Бөкөнбаева көчөсүнөн ала аласыздар. Тагыраагы борбор калаабыз биринчи Бишкек шаарынын көчөлөрүнүн кесилишинен таба аласыздар. Ардактуу көрүүчүлөр, мен кененирээк телефон номерлерди калтырып коем, WhatsApp аркылуу, чалуу аркылуу сүйлөшүп алсаңыздар болот. Скутерлерге кошумча эмнелер берилет десеңиздер, жаңы термоящик, баасы 15 000 сомдон турат. Жаңы шлем дагы кошуп берилет, эгерде алам десеңиздер, баасы 4000 сом турат. Анын да болсо жаңы шлемдин баалары жакшы баада жана ошондой эле размерлери бар. Өз өзүнчө жаңы футболка, ак түстүү, башка түстөрдө да бар, анын да размерлерине карайсыздар. Мындан сырткары кошумча нерселер да кошулуп берилет. Ардактуу көрүүчүлөр, алып, жеке бизнесиңиздерди өзүңүздөргө жана ошондой эле курьерчилик менен кызмат өтөйм десеңиздер да болот. Негизинен скутердин абалы сонун, таза. 2012ден баштап 20-жылга чейинки чыгарылган скутерлер. Негизинен унаа бул жөө жүрүүчү башка каражаттарга караганда оңой, тез бизнес кылууга дагы үндөмдүү болгон шайтан араба десек болот. 100 километрге 1-1,5 литр расход кыласыздар. Негизинен маалымат толук болду деп ойлойм, ардактуу көрүүчүлөр. Скутердин негизги жүрүүчү майы бул бензин. 100 километрге 1,5 литр бензин аз десек болот. Мына жайдын аптабында жана ошондой эле 3 айлык сезондо иштеп алсаңыздар болот, сиздер үчүн ыңгайлуу. Андыктан шашылыңыздар, баалар дагы жакшы, сурамжылоолор азыркыдан түшүп баштады. Анан кошумча нерселерди айта кетейин. Рассрочка, кредитке же болбосо арендага берилеби деген суроолорго жооп бере кетейин. Андай нерсе болбойт, рассрочкага берилбейт, арендага да берилбейт. Так суммасына алыңыздар. Жалгыз алсаңыздар 90 000, эгерде оптом ценада ала турган болсоңуздар, 85 000 сомдон берилет. Маалымат толук болсо, Тез Жарыя каналы. Ассалам алейкум.